Менен, ардактуу көрөрман, биз сиздерге Ош шаардык Жапалак унаа базарында турган кезибиз. Ошондуктан сиздерге азыр мен Ош Жапалак унаа базарындагы жападан жалгыз болгон тракторду тартып, көргөзүп, чыгарып коеюн дедим. Чыгарылган жылы 2000-жылы чыгарылыптыр. Байланыш телефондору жазылып турат бул жакта. Сүрөттөп айта кетсек, мындай чечмелеп айтсак, алдынан сүргүчү бар экен. Мынтип келгенде артындагы шаймандар улагыч жери жайында. Канча шайман бар, ака? Ушул алды элеби? Калгандары кошумча алыш керек. А кош мала жок, а шаймандары жок экен. Ака, бул ошондо жылы 2000-жылы болсо, кошумча жасалган үстүңкү мына кабиналар. Байланыш телефондору ушул жакта жазылып турат. Каякта жүргөн, ака, бул трактор? Ошто эле. Ошто жүргөнбү? Алайда жүргөн эмеспи? Унаа оңдо кейжи. Канча аттын күчүнө барабар, ака? 36. 36 аттын күчүнө барабар экен. Унаа оңдо кейжи каналды тартып атат, ака. Мына карагылачы. Отуруп көрөлүчү, урматтуу көрөрмандар. Караңыздарчы, эй. Бул бир бактын ичинде же болбосо жазгы талай иштер келип калды, же болбосо азыр эми Кудай Тааланын берген нерсеси, жолдорду сүрүш керек, же болбосо сер түшкөндө, мына срочно бир жер сүрүш керек болгондо. Ака, расходу кандай болот бунун? Келсеңиз бул жака. Саатына 1,5 литр. О. Гибрид экен. Эхе. Жанагы айылда же болбосо бир жерде сел түшкөндө, башка болгондо тазаланбай, чоң машина чакырыш керек деп отурбай, ушул эле чакырсаңыздар, же болбосо алып койсоңуздар, бир айылдын, эки айылдын ичинде жумушуна жарайт. Жакшы дейт да мына сүргүч, а? Каяктын машинасы бул, ака? Трактору. Корейский, а? Кореяда чыгарылган, а? Кореяда чыгарылыптыр. Урматтуу көрөрмандар. Көрдүңүздөр да. Ака, баасын канча дедиңиз? 550 миң. Охо. Мына шаймандар ошол жок экен, бирок трактордун өзүн 550 миң деп атат экен. Кимге жаккан болсо байланышасыздар. Телефон номерлерин жазып коюп тур. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Аласыздар. Урматтуу көрөрмандар. Мынакей испытание үчүн жүргүзүп көрүп атышат. Алды ковшан көтөрүп көрбөйсүзбү? О! Өзгөчө бийиктиги мощный көтөрүлөт экен мына. Көрөрмандар, аябаганда сонун мыкты экен мына. Көпчөн көтөрүп, жүктү алып, кайра таштап, кызматы жакшы кылат экен мына. Элди кызыгуусу дагы артып атат мына. Көрдүңүздөр да, урматтуу көрөрмандар, ручной кол менен аткан экен, ошол жактан түшүрүп, кайра ордуна келтирсе болот. Керемет, аябагандай. Жана ошондой эле жанында турган бул прицепти да кошо тартып коюн тура көрдүм. Бул жеңил машиналарга, автоунааларга кошуп. Сүдүрөтсөңүздөр болот. Мына сиздин бир нерсеңизди жүктөгөнгө, жалпы эле жумушуңузга керек болот. Мына, мынакей, «Продаю, продаю» деп үч бетине жазып коюптур. Эгеси жок экен, коюп таштап кетиптир, ошондуктан ушундай кылып коюптур, урматтуу көрөрмандар.